Куранда бисмилля, мен баштадым ырастап. Билим айтыш өстүрдү, билимге бизди бутактап. Ассалому алейкум, аруа журтум, залдагы, саламын берем ырас бат. Жанаң Асылбек байкем, ырдадың аккордеонуң кучактап. Мен деле жөн чыккан деле жерим жок, азыр баяным чыктым кучактап. Тынч жаткан кайран бакемдин мен тырмайынчы жарасын. Ой, бала. Элдер тоого чыгышсаң, ойго түшүп аласың. Элдер ойго чыкканда, тоого чыгып барасың. Музыканын түрлөрүн муңканып атып табасың. Өзөктөн чыккан ырыңдың өзгөгө берип саласың. Сенин ырыңдың аткарып, сен албас сыйлыктың алышты. Ал жагын кантип танасың? Университеттен иштедиң, үйлөтүп акын санатың. Шакирттериң көп чыкты, байке, шаңдантып элдин арасын. Республика бүтүктү кече ректорлуктун талашын. Реалдуу кептиң айтканда, сен делең ректор болчу баласың. Керектүү кезде, бакебай, керилбейт неге канатың? Эч эле такыр түшүнбөйм, эмне деген агасың. Өнөрүң ашып турса да, өкмөттүн тилин таппасаң, өтүкчү ойдон каласың. Маданият кызматкерлигин маараган жандар алууда. Мөрөгөн жандар алууда, өкмөттүн базарын тейлеген жандар алуудан, өкмөттүн казанын ээлеген жандар алууда, министр депутаттарды мээлеген жандар алууда, төө десең айтор түшүнбөй бээ деген жандар алууда, маанисиз ырлар артынан мээ жеген жандар алууда, өзүм деле билбеймин не деген жандар алууда. Мына оюкмуш деген байкебиз ооз ачкан бойдон калууда. Эмгек сиңирген артисттин эмчек эмгендер алууда. Устатыбыз Самирбек убакыт өтүп карууда. Жолбор сенсиң шакирти жолун улап барууга. Маанайың жокпу, байкебай, Манас карганда Манас орденин алууга? Таш балакет жок, байке, талтайып окшоп жүрсөңүз таманын соргон аюуга. Талпынып кагынат какпаса, талантың укмуш болсо да, таранчы жетпейт тарууга. Мурунду көрбөй көз ырас, кылымды көрсүн көз ырас. Эйде. Учурундан айтылсын улуу болсо сөз ырас. Эмнени гана сүйлөтпөйт переходный возраст. Дейин десем, Мухаммед, 30ка чыккан баласың. Ойду тоону чаласың. Алып чыксаң баянды кучактап, анда черткениңди көрөлү. Кадырына баяндын жеткениңди көрөлү. Бирок Манас баяны, өмүр баяны, улуу баяны деп айтылат. Инструментке теңегениң булайып. Алыстан келдиң сагынып, сага такпаймын курайып. Сен ойной албайсың баянды, саган оюнчук элең ылайык. Талпынып канат какпаса, туура таранчы жетпейт тарууга. Мага тайманбай кеңеш салууда. Бирок таруунун эңсегендериң таранчы бойдон калууда. Сен эмне талапкерсиңби таранчы бойдон калууга? Таш балакет жок деп айтат, талтайып окшоп жүрсөңүз таманын соргон аюуга. Аюуда болсо мээнетин ак эмгек менен алууда. Устатыбыз Замирбек убакыт өтүп карууда, бирок умтулба деп наамгаң устаттар кеңеш салууда. Унчукпай, лаппай боломун устаттын тилин той алууга. Анан ректорлукту талашып чырда жүрөр мен белем, чын туура болор көрөк чыгармачылыгымды жөндөгөн. Акын деген атым бар, ар кимге Кудай бербеген. Шакирттерим көп чыкса, шаңданып жыргайм, тербелем. Мамлекет наам берсе деп маңкайып баспайт эр деген. Эл артист, эмгек сиңирген артист деп эчендер ыйлап тердеген. Нагыз таланттуулар бар, наамдын учун көрбөгөн. Мисалы, Майра Кезим кызына мамлекет наам бербеген. Майра апаң албас наамды маселе кылбайм мен деген. Кайрандар албас наамды кабылдасам эгерде, кантип басам жер менен? Өтө сонун наам бар, өзү берет элгенен. Манасты Манас кылышкан, маалымат кылсам эл деген. Эл бербес наам сыйлыктың, өкмөт берсе жел деген. Билесиң, кул мүнөздөр үмүткөр, хан мүнөздөр эр деген. Кайрып бир саба айтайын Какен айткан термеден. Таякең Кудай болсо даңай, ай чиркин, тагдырың бирге эл менен. Эй, үкөм, наамды мындай алалы, нарк насилге баралы. Ошолордун айткын дейт Мелис байкемдин талабы. Анда санда жеринен Айкөл Манас атабызды кошуп алалы. Ошондо жалаң оңго толоткон алдындагы барагы. Сен кечээ тажик жараны, бүгүн кыргыз жараны. Кучактап тосуп алганбыз кусадар ушул баланы. Анан искусстводон окудуң илгерилеп жамага. Ал жактың окуп бүтпөпсүң, ал эмненин кабары? Сен окуп бүтпөс жерлерге бакең ректор болоң алабы? Мейлиң, аның ал болду мезгилдин түркүн талабы. Сары колдо калышкан, сагындыңбың эжени, сагындыңбың аганы? Эх, кандай күндө болду экен эне атаңдын заманы. Мургаптан келип Бишкекке муштум жеп Мухаммедимдин муңайган жокпу? Заманы муңайган жокпуң абалы? Өз элиң турат кашыңдан, өзүңө кулак салалы. Кыйрылууң, ой, кыргыз жеринде, кыйрылууң элдин төрүндө. Өзүң айт, кыргыздын кандай абалы? Айттыңы сойдун тедеңин, акыным байкем беденин. Нам албаганын билбепмин арктуу майраң эненин. Түйшөлө бербе, байке, түшүндүм эми себебин. Океан болсоң эл журтум, а мен ортосундагы кемемин. Хан бийлигинен нарк күчтүү, мен эл көргөн күндү көдөмүн. Өтүкчү ойдон каласың, өтөр ой болсо дегеним. Өлкөмдүн ишин оңолсоң, өтүкчү болуп беремин. Ой, калкым, үндүктөр алган сыйлыкты баяндай бүркүттөр алсын дегеним. Этникалык кыргыз деп элдер айтып жатышат. Этникалык дегенде эзилет ичим, ачышат. Энчиге кеткен жылкыда элин көздөй качышат. Үзүлүп адашса дагы, үйүн көздөй басышат. Жарандар этникалык деп негизи жаңылып айтып жатышат. Анткени желге талмургап, кызыл суу жер элең асыл кубаттуу. Маалымат кылсам, тарыхтан Манастан калган мурасбу. Өзбек, кытай, тажик деп өгөйлөгөнүбүз уяттуу. Тамыры кыргыздыкы эле, тамчылап аккан булактуу. Сандалып жүргөн айыбыз саясаттын айынан чындабы, ырасбы? Демиң Мургап жөнүндө ырдасам, жайылып кетет кулачпу. Үзүлүп кеттиң, аттың ай, үзөңгү куш каркырак кемпир абат сыяктуу. Акмат келди Кытайдан, абалы болчу кейиштүү. Ала Тоого келгенден абалы болду жемиштүү. Эй, Валя. Миң азабын жок кылып, миллиондуң ыра көрүштү. Аял алып, атүгүл ак ордолуң өрүштү. Таалайлуу кыргыз белешен тамын да сатып беришти. Мамбет келип Кытайдан, маанайы жок, көңүлдүү. Манастың издеп келгендей маңдайы куса көрүндү. Ала Тоого келгенде аргымактай элирдиң, Алмамбеттей теминдин айтышканы жеңилди. Аял алып, там салып, атүгүл сүрөт өмүрдү, армансыз сүрөт өмүрдү. Идилис келип өзбектен, араң баскан жан болду. Ата энесин сагынып, араң баскан жан болду. Ала Тоого келгенде армансыз адам ал болду. Желип журтуп тойлордо жегени чучук май болду. Ач карын эмес, бул таптаң акындардан бай болду. Жумуру башы көбөйүп, жубайың үйүп бар болдуң. Жергелүү журтун барында жетимсиретпейт балдарын. Эң чоң бакыт турбайбың элдүү болуп калганың. Эл бар экен, карачың, энчилейт экен майрамын. Бирок, байеке, бир укчу менин дарманым. Акмат акын сыяктуу үйлүү болуп жаркырап көрүнө дагы албадым. Мамбет акын сыяктуу семире дагы албадым. Идилистей жулкунуп темине дагы албадым. Манасчыларга үй берген баса мамлекеттин уктум жардамын. Учурундан айтайын, ушул менин арманым. Кыйтып айткан ке ушул кыргызым билер калганын. Таарыныч эмей эмине тамтайып, комуз көтөрүп Тажикстанга барганым. Муң азап эмей эмине мурдумдун суусун агызып, Мургапка жөнөп калганым. Эмгичең үйлүү болбосоң, Идрис байкем сыяктуу ырдабай жаткан окшойсуң. Болбосо биздин Мамбеттей жыргабай жаткан окшойсуң. Эбак үйлүү болмоксуң, сен ушун ыйлабай жаткан окшойсуң. Касапчыга мал кайгы, кар эчкиге жан кайгы, бойдокторго жар кайгы, Мухаммедке там кайгы. Аман болсун алтын баш, артта калат ал кайгы. Анык кыргыз тукуму, бирок арман кылбайт андайда. Аалы байкем айткандай, малым, малым дей бербе, малың токой чымчыга, тамым, тамым дей бербе, тамың токой чырпыгы. Экөө тең бирдей жок болот Алланын келсе кырсыгы. Билсең, жүздөгөн үйү барлар да жүрөгү токтоп тынчыды. Акырың, ой, бир уч топурак, билсең, аларбыз чын чыны. Жолулар кезек эмики, жооп берер кезек меники. Миң тамаша, миң кызык мынабу миңдеген кыргыз эличи. Муң арман эмес мен үчүн, бул Мухаммедтин кейиши. Аман болсоң, алтын баш ал адамдын жемиши. Ата энең келди биякта, ал Мухаммедтин бейиши. 7 миллион кыргыздын, 7 миллион кыргыздын ар бир үйү сенеки. Андан дагы чоң бакыт алыстан келген Сагынтыбай, мындагы ата энеңдин келиши. Ата энең келди биякта, бир көрүп алсак болобу? Мухаммедтин атаң энесиң орундан турсун жогору. Жалпы Кыргызстандын атынан Мургапка салам жолдоп коелу. Бүгүнкү күндүн силерисиң кусалык сагынычтын таркаган боегу. Бүгүн сагынычты жасалы, бир ырахатка тоелу. Эми сени менен айтыштым, карасам болобуң эл жакты. Касиет качан айтат деп карап жатат мен жакты. Бир кезден Элмирбек байкең айткандай, дарыканалар көбөйдү, бирок ден соолуктар кашайды. Ашканалар көбөйдү, бирок башканалар пасайды. Үй салгандар көбөйдүң, үй бүлөлөр азайды. Үйлөнгөндөр бир болдуң, ажырашкандар миң болду. Кирпич куйган кыз болдуң, үй шыпырган уул болду. От мурундар кул болду, бок мурундар тың болду. Эр издеген жарлар көп, бирок жар издеген эрлер жок, эмне деген күн болду. Жөөлөп ислам дүйнөсүн жөөттөр жаман тың болду. Эшеги суудан өткөн соң ээсинин ыры ыр болду. Пандемиядан миң эсе Палестинада ый болду. Кыйытып келе жаткансыйт кыямат кайым сыр болду. Ал эми жол чырактан өтсөм деп жолбун иттер саак басат. Жалпы айта сүзүп иттер де жарандар аны тапташат. Ошондо кимиси ит, ким адам биле албай чиркин баш катат. Мусулман саны көбөйдү, мурундун учун тиктеген. Мусулман качан көбөйөт, кылымдын тушун тиктеген. Досуң ит болсо миң азап, итиң дос болсоң ырахат. Достуктан айтып берчи деп доорумда көптөр сурашат. Мейлиң, айтып берейин. Достуктан аңыз калтырган ак жол менен Жоламан, Жапаров менен Ташиев, Сооронбай менен Алмас бар. Баш улууган Устукан, Башет менен Жамбаш бар. Бирок саясатта достук жок, ворлордон үй бүлө жок деген сырлуу тармак бар. Көзүң бар кезде момундай, көзүң жок кезде момундай саясий достук бармактар. Деген менен байкуштар бүгүн тирүү пенделер, эртең элең арбактар. Дивырга кошуп алайын бүгүнкү күндүн ал жайын. Азыр бошотсом кызыл тилимди, Кой, кичине дистанция менен сайрайын. Антпесең, Олжобай Шакир байкеме кошуна болуп калбайын. Ал эми Мухаммед деген балабыз, атың сенин дүйнөлүк. Бир кубаныптып жатпайбың, ата энең сенин бир келип. Кубаныч эме эмине, бакыт эме эмине, апа деген нур келип, апа деген гүл келип. Бүгүн кубанат окшойсуң, бакыт таалайды сүйлөнүп. Ал эми кыргыздын сонун сөзү бар: бутактан чымчык куулбайт, булганган сууга жуунбайт, жакшы ата энеден жаман бала туулбайт, жакшы атанын баласы Мухаммед деген уулдайт. Баш кийимдин төрөсүн сен киесиң, кыргызым, аргымактын асылын сен билесиң, кыргызым, кушту таптап колуңа көндүрөсүң, кыргызым. Кызыл желек өзгөрбөй, кыямат кайым болгуча желбиресиң, кыргызым. Укмуш байкең, айттыңыз улуулардын мурасын. Мен дагы алдыгаңандан айтайын акындыктын ырасын. Ак бата журтум, калкымдан ак батаны дагыдан уккандай болуп жатамын. Ала Тоонун мүлөгүн дагы бир ушунда жуткандай болуп жатамын. Эй, бале, убакыт. Бийиктикке эң бийик чыккандай болуп жатамын. 6 жылдан бери көзү шелеген атам келип Бишкекке, билим айтыштын баш байгесин эки чиркин уткандай болуп. Баракелде, баракелде. Ал сен алыш керек. Убакыт. Ой, элимдин ооба көргөндөн эминеге капасың? Жамакта ырдап буюрса, жарыгыңды чачасың. Мен токетер сөздүң айтканда, кыскасын сөздүң айтканда, залдагы турган кыргыз эл түбөлүгө сен жашасын. Эй, бале, баракелде, бар болуңуздар. Баян Ахматов жана Мухаммед Султанов болду, ыраазычылык билдиребиз.